Асель, Асель, мен берген тапшырманы аткардыңбы? Эй, жаңы жердин астына иш толтура, эмне кылып атасың сен? Эй, Эльвира эже, мен сонун сериал көрүп атам, келсеңиз, сизге да жагат, сюжети да кызыктуу экен. Каяктан көрүп атасың дебейсизби? Мега ТВга катталдым. Күнүнө эң арзаны 5 сомдон төлөп, ал жактан өзүңүзгө жаккан сериал, кинону көрсөңүз болот экен. Ичинде 200дөн ашык телеканал, 300дөй сериал, кыргыз тилиндеги мультфильмдер бар экен. Анан төрт кинотеатр. Кааласам телефондон, кааласам ноутбуктан көрүп атам. Ишенсеңиз, керек болсо, үйүңүздө телевизорго да кошо алсаңыз болот экен. Мына карасаңыз, кааласаңыз, Голливуд тасмалары, Индиянын кинолору, корей дорамалары бар экен. Сиз жакшы көргөн комедиялар толтура экен. Сизге да Мега ТВны жүктөп берейинби? Эсел, кино пинону токтот, дедлайндар күйүп атат, иш кайнап атат, иште. A few moments later. Адатта башка сайттар сизге киного акча төлө дейт же толгон токой жарнамаларды коюп, кинодон алаксытат. Мега ТВда жарнама жок. Мега ТВ Париж Олимпиадасындагы түз эфирде көрсөттү. Мега компаниясы трансляциянын расмий демөөрчүсү дагы болду. Сиз Мега ТВны кошсоңуз, үй бүлөңүздөгү беш киши бул тиркемени акысыз колдоно алат. Айрыкча алыс аймакта жашасаңыз, кинотеатр жок деп кайгырбай, Мега ТВны азыр көчүрүңүз.